Мен силерге айткогум келип атат, силерди башкы прокурор чакырса, барбагыла суракка кол тийбесиңер бар. Бияка, бияка чакырып айткогула, мына үчкө келгиле жарым саат берем деп, барбагыла аяка. Силер күрөшүшүңөр керек да. Анан кийин анын үстүнөн бияка аткаруу бийликтин Нурбек Акбарович, Ташиев келип сөгүп кетти, силер болсо өзүңөргө туруп бербесеңер, элге кантип? Бул темадан чыгып кеттик, сиз ал, биз сиз деле, сиз жок эле, биз билебиз, баарыбыз билебиз.